Салам, достор, бүгүн бизде аябай насыщенный күн болду. Эртеден кечке чуркап жүрдүм, чуркап. Мүмкүн болушунча көрүп, жерлерди көрүп, көбүрөөк кызыктарды көрүп, аябай сонун өткөргөн аракет кылдык. Мечитке бардык, Абу-Даби эмиратына бардык. Сонун имараттар, сонун шаарды көрдүк. Бул видеодо мен эмне демекчимин? Эгерде силерди азыр саякатка чыгабыз деп чакырган адамдар, сен эле чыга бер, койчу эй, өзүң эле буйрусун деп аткан болсо, ошондой сөздөрдү угуп аткан болсоңор, анда силер сөзсүз саякатка чыгасыңар. Себеби биз жаңы баштаганда биздин баардыгыбыз ушундай сөздөрдү укканбыз. Сен эле чыга берчи, сен эле ала берчи акчаны, сен эле бара берчи, анан мен көрөм, анан сен баргандан кийин мен жазылам деп айткан адамдар болот. Бирок 10 жолу барсаң дагы алар жазылбайт. Алар өзүнүн жалкоолугун жеңе албайт, мындайча айтканда коронасын чече албайт. Кээ адамдардын башында, мисалы үчүн менде корона болгон башында, бирок аны мен чечип мындай сонун ийгиликтерге жетип алдым да. Кээ адамдарда башында прям коронасы менен төрөлөт экен, ал мындай өсүп чыгат экен, ал эч качака алынбайт экен. Аттан түшсө дагы нерден түшпөйт деген сөз бар. Мындай жаратылуу бир эч кандай бир көзгө көрүнгөн результаты жок, ийгилиги жок, жашоосу кадимкидей окшош эле, бирок тоготпойт, бирок сөздөрү асманда. Ошондой андай адамдар эч качан коронасын чече албайт. Андай адамдар дагы бар экен, көрүп атабыз. Андыктан жөнөкөй болгула, максимально жөнөкөй болгула, максимально ачык болгула, ар бир информацияга ачык болгула, ар бир адамга ачык болгула, ар бир силерге келген сөздөргө, сабактарга ачык болгула. Канчалык ачык болсоңор ошончолук билимиңер жогорулайт, ошончолук информация көбөйөт силерде, ошончолук доходуңар көбөйөт, ошончолук саякатыңар көбөйөт. Андыктан мен билем деген сөздү эч качан айтпагыла. Бул билем деген сөз теке бир адамдын сөзү, теке бир адамдын мүнөзү. Билгендин чындыгында билбегенибиз өтө көп. Китептерди окушубуз керек, видеолорду көрүшүбүз керек, элге жеткен адамдын жолун басып өтүшүбүз керек. Бул жакта отуруп алып кээде сүйлөп коюш оңой, эми сага оңой да. Сен ал нерсеге жеткенсиң, сага сүйлөгөн оңой деши мүмкүн көпчүлүк адам. Бирок башында биз дагы ыйлап, прям мотивациябыз түшүп, дугубуз түшүп, чын эле болобу болбойбу деген ойлор пайда болгон, ар түрдүү таштап эле койсомбу, тынч эле отурсам жакшы эле деген ойлор пайда болгон. Бирок ошого карабастан өзүбүздү өзүбүз мындайча айтканда самомотивация кылып жакшы ийгиликтерге жетип отурабыз. Мынакей Дубайга кирип баратабыз азыр. Сонун өтө бийик зданиялар. Андыктан сен саякатка чыга бер деген сөздү уксаңар, ооба чыгам деп ошол адамга чыгып доказать эткенге чейин баргыла. Ал адамдын сөзүнө сынып калбастан, наоборот, күч алгыла. Сен саякатка чыга бер дегенди уккансыңбы? Ооба, укканмын. Андайлар көп болгон. Сен байый бер, сен саякатка чыга бер ишенбегендер болот. Биз өзү саякатка бир да чыкпай туруп эле, Мира деле, например, чыкпай туруп эле, биз ошол эле сидет, пожалуйста, проходим к офису. Всего хорошего, до свидания. Дубайга барбай туруп, Дубайга барабыз деп, мынакей бүгүн ошол күнгө жеттик. Шылдыңдагылар дагы деле үйүндө отурушат, дагы деле үйүндө отурушат, дагы деле ошол эле домохозяйка. Сен чыга берчи дегендер отура берчи, атайсыңбы, ишенбейличи. И ошондой биз билгенде ушундай серьезный акчалар бар бул жерде. Аны билгенден мен давно иштейт элем дейт да. Бирок алар дагы деле иштебейт, отура беришет, ордунан алып отура берет. Ошон үчүн эгер силерде да ушундай адамдар болуп аткан болсо, просто докажите. Плюс баспай аткан адамдар болуп атат деп айтышат да. Сабакты өтпөй, анан кийин же болбосо өтпөй коюшат да, өтпөй коет го, плюс күтпөйчү, баары эч ким баспай атат, же болбосо группадан чыгып кетти деп. Бизде деле эч ким жок болгон. Мира сабак өткөн эч ким жок болгон. Мен басат элем, мынакей Оксана басат эле,
Аида Жолдошова, Венера, и то она да без Нира это тут. Эй, Баскла, Персипельдер. Личкалар на Чихателе, Жилдыз плюс пас, тесем. И там Ахчан Сота Мазыр, ты сразу басат. Ауа, Ашан Кип. Плюс, тесем, болды, да, степал, басат. Ошан плюс тап басып жүрген біз, ошан ты отырып, наки, бізде для болон ұшында адамдар. Поэтому просто не останавливаться. Баштарыңар ошан нерсен ақырына чекет келе. Айтат қой, жана, башташ керек, баштаған еді уже половина пути пройдена, дейді, самое трудное это начать. Башталаш любой нерсен, башташ қиын болады, да? Любой нерсен башташ қиын болады. Башталаны уже нараң уже до конца кетеді. Просто ошол жұмышты до конца надо довести. Игриктің сыры не дегенде дағы айтаткен, просто начать и довести это дело до конца. Поэтому сіздер баштадыңыздар, сіздердің қолыңыздардан келіп, кейінгі саяхатқа бұйырса, Турция саяхат деге, Хайнань саяхаттар болды, ошол саяхаттарға чоғы чығамыз. Азыр тадан, ошол минута, ошол секундадан әрекет қылсаңар, сөзсіз түрде ошол саяхаттарға чығасыңар. Мен есімде Дария Балиде жүріп саяхаттан видеоларды жөнөтіп эфирге чыққанда мен орында отыра албай қалғанмын. Мен барам, мен кейінгі саяхатқа мен барышым керек деп прям ордумда отыра албай қалғанмын. Силер да ошондой болсоңор, анда сөзсүз барасыңар. Кимде ким азыр ордунда отура албай эки жака чуркап жүргөн болсо мага окшоп, анда кийинки саякатка Турцияга дагы, Хайнянга дагы биз менен чуркап барасыңар. Чарчап алдық.